Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кандайсыңар, туугандар? Иштериңер жакшыбы? Уразаңар кабыл болсун, туугандар! Видеоду башында эле лайк кнопканы басып, каналыбызга катталбагандар каналга катталып койгула, туугандар. Бүгүн 2-апрель 2022-жыл. Сиздерге курс валюталардын бааларын билип, мына валютчиктерден билип өтүп кетейин, туугандар. Комментария жазып тургула, комментарияда сүйлөшүп турайлык, туугандар. Бүгүнкү курсубуз бүгүнкү числого ушундай болуп калат, туугандар. Бүгүн суббота, выходной болуп атат. Доллар 84 сом сатылбай атат экен, рубль 95 тыйын, сатылышы 99 тыйын. Бул Береке валютчиктерде. Азыр ичкериге кирелик, ичкерини көрөлүк кандай болуп атканын, туугандар. Сиздер ага чейин лайк кнопканы баспагандар басып тургула, туугандар. Мына, туугандар, ичкеридеги валютчиктерде курсту бааларын көрсөтүп коеюн эми. Так, бул жерде доллар 83 экен, бул жерде деле сатылбайт экен. Рубль 95, сатылыш 97. Кийинкисиде доллар сатылып атат экен, доллар сатылбайт экен бул жерде деле. Рубль 95, сатылыш 98 болуп калыпты. Евро 95 тыйын, туугандар. Буякта кийинки валютчиктер деле ошондой. Доллар бүгүн сатууда жок экен, туугандар, валютчиктерде. Видеобуз жаккан болсо, туугандар, лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Силерге ушундай сонун видеолор тартып турайлык, туугандар. Мен бүгүн доскем пирожки тартып кой деген эле, ошо пирожкини тартып кетейин атайын. Силер эми көрүп койгула, аппетиттериңерди ачканы келдик, туугандар. Бешөө болду. Мына, пирожки канчадан силерде, аке? Пирожкиңиз канчадан? 10 сом. 10 сомдон экен, туугандар, 10 сомдон пирожки. Мына шашлыгыңыз канча? 30 сомдон экен. Ушундай, туугандар, лайк басып койгулачы.